Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү эле, араң жанган чок болуп, өрттү, чаңды кечип чабуул. Жансыз деп кимдер айтат дарактарды? Жансыз да өсүп турган дарак барбы? Дарактар адам сындуу билип турат кеч кирип, жылдыз чыгып, таң атканды. Чилдеде үшүп кетсе, чиркенип, силкинип, бутагынан кагат карды. Майданда снарядтар дарак турат, жоокердей бир кыйкырып калат сулап. Башкасы курбусуна башын ийип, унчукпай аргасыздан карап турат. Азыр да токойлорду араласаң, согуштан мунжу болгон дарак турат. Дарактар боюн желге ыргай берет, ыргалса, күңгүрөнүп ырдай берет. Бутагы гүл тагынып, мөмө байлап, булбулдар күүсүн безеп жыргай берет. Даракка күн да керек, суу да керек, күү керек, тынчтык керек, жыргал керек. Даракты кырккан кезде кесип, боёп, күн мурун не болорун сезип коет. Муңайып балдак болот, майыптарга кубанып стол, парта, эшик болот. Ыйлайт да табыт болот, аргасыздан жыргайт да бөбөктөргө бешик болот.